Колума таш түшүптүр да. Ох, энеңискен Жардам берип коелубу? Наракка өткөзүп коелу машинаны. Жардам берейли. Аяка токтото албайм, о, аяка токтотом да. Ассалому алейкум, урматтуу кыргыз элим. Мына тоолордон таш түшүп атат, абайлагыла. Азыр ал жерге мен да келаткан адамдарды түшүрүп келдим. Түртүп жылдырып атышат. Сак болгула. Таш түшүп атат. Кара Көл менен Таш Көмүрдүн ортосунда. Видеого лайк басып, кененирээк жайылтып койгула, баары көрсүн. Могу тоолордон түшүп атат мынакей. Ассалому алейкум. Бүгүн 21-декабрь 2025-жыл. Кечээ интернетке чыккан автоунаа мына Чучкан постто кармалды. Кармалып, өзүнө карата протокол түзүлүп берилди. Сизде? Ушу протокол түзүлдү, туугандар, кечирим сурайм, кудайым эти чыкпайм. Түзүлүп, эскертүүлөр берилди шоферго. Өйдө жакка айтпайсыңарбы, кандай? Жигиттер, жол калбай эле айдай бергиле. Өйдө жактан эрип кеткенбиз мындай, э? О, эрип полный. Кара, кара, кара. Секин, секин, секин. Секин, секин. Башта чыгып кетейин дедим жолдон, э? Скания. Скания, э, мына машина оодарып коеюн дедиң, э, Скания, энеңди сикейин. Бишкекте JC'нин концертине кире албай калган милиционерлер чыр чыгарып. Окуя кечээ британиялык ырчы концерт кое турган Жаштык аренасынын алдында болгон. Күбөлөрдүн айтымында, жарандык кийим кийген милиция кызматкерлери концертке билети жок эле кирүүгө аракет кылышкан. Бирок кире бериште коомдук тартипти көзөмөлдөп турган патрулдук күзөт кызматы ага каршы чыккан. Шаардык милиция видеодогу кишилер чынында эле милиция кызматкерлери экенин тастыктап, кызматтык иликтөө башталганын айтты. Валентина Шевченконун сейрек жана абдан кооз видеосу тарады. Октагоннан тышкаркы сулуулук Валентина Шевченко адаттан тыш назик жана жагымдуу образда көрүндү. Бул сейрек видео белгилүү чемпионатка башка тараптан көз салууга мүмкүндүк берип, темирдей тартиптен жана спорттук форманын артында өзгөчө сымбаттуулук жана табигый сүйкүмдүүлүк катылганын эске салат. Сонун жаңылык! Сиз билген жана ишенген Умбем клиникасы эми сизге дагы да болсо жакыныраак болду, анткени бизде жаңы филиал ачылды. Андыктан келип, өзүңүздүн жана жакындарыңыздын ден соолугуна кам көрүшүңүздү сунуштайбыз. Биздин жогорку даражадагы дарыгерлер төмөндөгү адистиктер боюнча кабыл алат: стоматология, гинекология, терапия, лор, хирургия, педиатрия, урология, УЗИ жана башка адистиктер. Лабораториялык анализдин 5000ден ашуун түрү алынат, жогорку даражадагы стерилизациялоо. Биздин дарек: ВДНХ метросу, Кондратюка көчөсү, 2. Телефон номерибиз: 8 925 103 22 55. Кабыл алууга алдын ала жазылып келүүңүздөрдү суранабыз. Умбем клиникасы: сиздин ден соолугуңуз — биздин камкордук.